Кыргызстанда 29 майга карата коронавирус чуккан жаң 68 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Анын айтуусуна караганда жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 1662 адамга жетти. Катталган жаң учурдун ичинен Бишкек шаарында 9, Чүй облусунда 5, Ош шаарында 2, Баткен облусунда 1, Нарын облусунда 4 учур бар. Ошондой эле 26 учур Россиядан келген курсанттардан табылса, дагы 21 учур Россиядан келгендерден аныкталды. Алардын ичинен 11'e боюнда бар аялдар, 10'u студенттер. Орусияда COVID-19 илдетинен айыккандар 150 миңден ашты. Бул тууралуу бейшембиде өлкөнүн коронавируска каршы күрөш боюнча штабы билдирди. Ал эми 224 миң киши илдеттен дарыланууда. Алардын 2300'ü оор абалда. Каза болгондор 28 майга карата 4142 кишиге жеткен. COVID-19 эң көп катталган Москва шаарында оочолонун режими 14 июнга чейин узартылган. Борбордо көчөгө чыккандар бетқап кийип жүрүүгө тийиш. Ошол эле Малда шаар мэри 1 июндан тартып чектөөлөрдү азайтуунун 2 баскычы башталарын өз блогунда жазган. Ага ылайык сууда түйүндөрү жана тейлөө кызматтары ачылат. Шаар жашоочулары сейилдөөгө чыга алышат. Нарын облусунда коронавирус менен күрөшкөн медиктерге 12 миллион сомдон ашык кошумча акы төлөнүп берилген. Бул тууралуу милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун Нарын облусу боюнча башкармалынын башчысы Сыйнагүл Шамеева билдирди. Анын айтымында бул каражат март-апрель айларына кошумча акы катары каралган. Март айында облус боюнча 495 медицина кызматкери коронавирус очогунда иштеп 2 миллион 620 миң сом төлөнсө, апрелде 639 медицина кызматкери 10 миллион 344 миң сом кошумча акы алышты, деди Шамеева. Ал коргоночу каражаттын жетишсиздигинен медкызматкерлер коронавируска көбүрөөк чалдыгып жатышат деген маалыматты төгүндөгөн. Тышкы карызды, анын ичинде көп тараптуу кредиторлордун алдындагы карызды терең реструктуризациялоо зарыл. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков 28 майда коронавирус мезгилинде жана андан кийин өнүгүүнү каржылоо боюнча жогорку деңгээлдеги иш-чара аттуу видеоконференция форматындагы эл аралык форумда билдиргенин өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлады. Форумдун максаты бүгүнкү түзүлгөн кырдаалда Бириккен Улуттар Уюмунун туруктуу өнүктүрүү максаттарына жетишүүдө өлкөлөргө колдоо көрсөтүү. Иш-чара чет мамлекеттердин президенттери, эл аралык уюмдардын каржы институттарынын жетекчилери жана Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонина Гутерештин катышуусунда видеоконференция форматында өттү. Шаар парктары муниципалдык ишканасынын жетекчиси Калеча Умуралиева 28 майда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин шаардык бөлүмүндө 4 саат сурак берип чыкты. Ал Бишкектеги Ынтымак паркынан ишкердик кылуу үчүн ижарага орундук берүү боюнча иште күбө катары өтүп жатканын айтты. Мунун алдында УКМКнын кызматкерлери Калеча Умуралиеванын кеңсесинде тинтүү жүргүзүшкөн. Ал арада бир катар жалпыга маалымдоо каражаттары Умуралиева 80 миң сом пара алып жаткан жеринен кармалганын жазышкан. Умуралиеванын жактоочусу Эрик Ирискулбеков атайын кызматка суракка кирип баратып, анын коргоосундагы адам пара менен кармалбаганын, маалымат каражаттарына чыккан кабарлар чындыкка дал келбесин айткан. Ал эми Калеча Умуралиева Ынтымак паркынын ишкердик кылуу үчүн ижарага орундук берүү боюнча Жазык кодексинин коммерциялык пара менен сатып алуу беренеси менен иш козголгонун билдирген. 28 майда Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен мурдагы өзгөчө кырдаалдар министри Дүйшөнкул Чотоновдун жактоочулары келбегендигине байланыштуу Бишкектин 1-май райондук сотундагы отурум 25 июнга чейин жылдырылды. Бул тууралуу ишти карап жаткан райондук соттун басма сөз кызматы кабарлады. Саясатчылар Өмүрбек Текебаев жана Дүйшөнкул Чотонов орусиялык жарандар Леонид Маевский менен Алексей Модинден пара алган деген көрсөтмөнүн негизинде 2017 жылы ар бири 8 жылдан түрмөгө кесилген. Бишкек мэриясы коомдук мончолордун, сауналардын жана спа борборлордун иштөөсүнө уруксат берди. Бул тууралуу муниципалитеттин маалымат кызматы билдирди. 29 майдан баштап Гагарин 74 дарегинде жайгашкан номер 5 муниципалдык мончодо калкты тейлей баштайт. Башка уруксат берилген ишканаларда эле буларга да санитардык нормаларды сактоо, имараттын ичин дезинфекциялоо, администрация жана тейлөө кызматындагыларга беткап, колгап кийип жүрүү талаптары коюлган. Ал эми кардарлар үчүн санитайзерлер жана антисептик болуусу кажет. Социалдык аралыкты сактоо белгилери жабдыктардын турушу шарт экени айтылды.
Мектепке электрондук түрдө катталуу системасы боюнча балдарды 1-класска кабыл алуу кайра жанданды. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлиги билдирди. Эскерте кетсек, буга чейин билим берүү уюмдары пандемияга байланыштуу жабылган үчүн порталдын иши убактылуу токтотулган болчу. Мындан улам балдардын эпидемия жайылганга чейин каттаткан ата-энелердин системага кирүү мүмкүнчүлүгү чектелип, директорлор билдирмелерге кире албай калышкан. 28 май күнү Актөбө хром кошулмалар заводунда 4 жумушчу каза таап, 2 ооруканага түштү. Алардын абалы оор. Бул тууралуу Актөбө облустук ден соолуктуу сактоо башкармалыгы менен эмгек инспекциясы билдирди. Маалыматка караганда өндүрүштө колдонулган бактын ичинде химиялык калдыкты тазалап жатканда бир жумушчу күйүп кеткен. Аны куткаруу үчүн 5 жумушчу 50 куб метр бактын ичине түшкөн. Баары күйүп алган. Анын кесепетинен 4-ө жан берип, 2 ооруканага түшкөн. Бул окуя боюнча байкабастыктан 2 жандан көп кишинин өлүмүнө алып келген эмгек коопсуздугун бузуу беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Ооруканадагы жумушчулардын бети, мойну жана колдору күйгөн. Бири 32, экинчиси 36 жашта. Өзбекстан аймагында күн катуу ысып, кечээ абанын температурасы 35-39 градуска чейин жеткен. Өлкөнүн түштүк аймагында 39-40 градус. Айрым чөлдүү аймактарда 44 градуска чейин күн ысыган. Адатта Өзбекстанда май айынын аягында аба ырайы мынчалык ысыбайт. Алсак Ташкентте май айында абанын катуу ысышы 1902 жылы катталып, анда 39 градуска жеткен. Акыркы 20 жылдын ичинде май айындагы абанын температурасынын жогорку ысышы 38 градус болгон. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги бала асырап алуучуларга кызмат көрсөтө турган электрондук портал иштеп чыкты. Маалыматка караганда аталган порталда ата-энеси баш тарткан балдардын саны, жынысы, жашы жана улуту тууралуу маалыматтар жайгаштырылат. Аны Кыргызстандын жарандары өлкөнүн бардык аймактарында онлайн көрсө болот. Андан тышкары бала асырап алууну каалаган адам ошол эле портал аркылуу эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрликтеринин аймактык бөлүмдөрүнө арыз менен кайрыла алат. Багып алгысы келген бала менен жолугушуу үчүн жана аны асырап алуу боюнча электрондук түрдө уруксат алса болот. Кошумчалай кетсек, эмгек жана социалдык өнүктүрүү министринин мындан 2 ай мурун берген маалыматы боюнча, акыркы 5 жылда Кыргызстанда 4241 бала асыроого берилген. Анын ичинен 91 баланы чет өлкөлүк жарандар багып алышкан. Медицина илимдеринин доктору Мамбет Мамакеев узакка созулган карьерасынан улам Гиннестин рекордтор китебине кирди. Бул тууралуу китептин расмий сайты жарыялады. Хирургтун эң узакка созулган карьерасы 67 жыл 181 күндү түзөт. Бул көрсөткүч Бишкектик Мамакеев Мамбет Мамакеевичке таандык. Маалымат 2020 жылдын 29 февралында тастыкталды деп айтылат билдирүүдө. Мамакеев медицинадагы жетишкендиги үчүн Кыргызстандын ардактуу атоолу экени да белгиленет. Мамбет Мамакеев 92 жашта, ушул күнгө чейин операция жасайт. 1927 жылы Ысык-Көл облусунун Келеге таш айылында төрөлгөн. 15 миңден ашуун операция жасап, 100 миңдей оор абалдагы бейтаптарга консультация берген. Бир нече илимий иштердин, дарылоо ыкмалардын автору. Сиз без маска, без перчатка эле иштеп атасыз. Жок, жаңы эле сыртка чыгайын деп атам, мындан кийин. Маска тагынбай эле иштей бересиздер. Жыйырма бешинчи майдан тарта бир топ ишканалардын иштөөсүнө уруксат берилген. Алардын ичинде тез татым жайлары, ашканалар жана кафелер да иш мердүүлүгүн жүргүзүп башташкан. Бирок алар санитардык эрежелерди сактап, өкмөт талап кылган милдеттемелердин негизинде гана иштеши шарт болгон. Ош базардын айланасында бир дагы тамактануучу жайдын санитардык эрежеге баш ийип иштеп жатканын байкай алган жокпуз. Маска тагын өзүп болуп чыктыбыз да. Азы тагын эки болуп чыкты. Ишкере калып кеттир. А, бар эле. Негизи айтканын уккан эмессиздер да? Жок. Негизи так эле иштетканбыз өзү. Я. Так эле иштетканбыз өзү негизичи. Азыр кокустан чыга калды эле да. Сыртка чыгайын деп аткан мындан кийин. Жаңы элеби? Негизи кийиш керек экенин билесиз да? Жок, билем, маскам бар мына бекен. Жаңы эле чечип койдуңуз. Жаңы эле чечтим. Килерим бар мына бул жакка чечип койгом. Колумдун баары тердеп уже колдоруңузда эзилип болбой калып атат. Эзилип кетип атабыз. Дагы эмне иштеп атабыз? Мен просто азыр бул жакка кечип кеткенмин, бул жактан чыгып калдым да. Строго. Алар кол кап менен иштеп атат беке.
Ушундай эле көрүнүш баш калаадагы чач тараш каналарда да байкалат. Чач тарашта иштегендер өкмөт тарабынан керек болсо санитардык эрежени сактагыла деген милдеттемелер болгон жок деген жүйөнү келтиришти. Өзүм да көрүп атасыңар кандай учурдабыз. Эрежени сактап отурабыз. Сактап отурабыз эрежени, Аллага шүгүр. Иштеп эле болчубуз, көчөнө чыктык. Болгап печатты жерисе. Жок, таңбалыбыз. Бишкек мэриясы тамактануучу жайлар санитардык эрежелер так сакталышы керек. Мындай нормалар сакталбаса айыппул салынат деген сөзүн эч ким тыңдабаганына күбө болду. Базардын администрация келүүчүлөрдүн 1,5-2 метр аралыкта болушун камсыз кылыш керек. Ошондой эле башаламан соода жол бербөө зарыл. Жана өтмөктөрдүн ортосунда дагы тамактануу жайларынын иши, анын ичинде жайкы кафелердин жана 50 орундан аз ресторандар келгендердин ортосундагы 1,5-2 метр аралыкты так сактоо менен. Медицина боюнча адистердин айтымында коронавирус жок деп кебелбей жүрбөш керек. Медиктер айткан эрежелерди сакташ керек. Эгерде санитардык эрежелер сакталбаса, бул илдеттин кесепети оор болот дешет. Эми өкмөт айла жоктон ушу кишине жеңилдик берип элди көчөгө чыга бергиле деп атат, бирок өзүнчө бир эрежелер менен ошол айтылган эрежелерди сакташ керек. Эл ошону сакташ керек. Антпесек эми азыр ушул коронавирус инфекциянын бир дагы алып келген бир жагдайда бул элдин баары эле врач болуп кетти, элдин баары эле эпидемиолог болуп кетти, элдин баары эле лимпоз болуп кетти. Журналисттер, саясатчылар коронавирус жок калп айтпагыла деп мен түшүнүп атам. Элдердин курсагы ачкан айтат, кээбирлери бир жумушу токтоп калгандыр, кээбирлери мындан саясат жасап жибериши мүмкүн. Бирок муну менен коронавирус менен ойлонбош керек. Бекинсең да, бекинбесең да, оору сактайын сактабайын десем өлкөтө бересиң. Коронавирус бул жок деп эсептейм мен, бирок эми болгондо деле бул биздин Средний Азиядагы адамдарга жукпайт деле. Биздин абабыбыз таза, суубуз таза, ден соолугубуз таза. Вирус биздин мамлекетте жок. Мадамарттын айтканы туура эле. Жанагы ооруп атат дегендерчи. 31-77-99. Акча үчүн ооруп атат алар. Өкмөт элдин күнүмдүк жашоосун ойлоп, ар кыл тармактардын иштөөсүнө этап-этабы менен жеңилдиктерди берүүдө. Бирок көпчүлүк жарандар илдетке маани бербей, Кыргызстанда илдетке кабылгандардын саны күн сайын кулат жайууда. Сапар Акунбеков, Айбек Мамараимов, 7-канал, Бишкек.